Бишкек шаарынын кадырлуу тургундары, урматтуу мекендештер, бүгүнкү иш чарага катышып жаткан меймандар! Бүгүн биз мамлекетке ишеним артып, узун кезекти сабырдуулук менен күтүп, үйлүү жайлуу болсом деген бир топ жарандарыбыздын кубанычына ортоктош болуу үчүн чогулуп олтурабыз. Ошондуктан эң алды маңдайы жарыла сүйүнүп турган батир ээлерин жана алардын жакындары менен туугандарын ушул үйлөрдөн агарып көгөргүлө, ак өргөңүздөр ак жолтой болсун деп, бүгүнкү майрамыңар менен чын дилимден куттуктаймын. Элибиздин турмушун жакшыртуу жаатындагы ой максаттарыбыздын сап башындагы калкты жумуш орундары жана арзан турак жай менен камсыз кылууну артыкчылык катары карап келебиз. Себеби кайсы үй бүлөнү алба, балдары билим алып, кесипкө үйрөнүп, эрежеге жеткенде ар бир ата эне улам балам, ушул балам же ушул кызым ак эмгеги менен каражат тапса, үйлүү жайлуу болушса, анан бак айтып үй бүлө курушса деп басса турса тилек кылабыз. Мына ошол жалпы ата энелердин, элибиздин ой тилегин биринчи орунга чыгарып, турак жай маселесин чечүү максатында акыркы жылдары жарандарды жеткиликтүү турак жай менен камсыздоо боюнча республикалык масштабтуу долбоорлорду ишке ашырууга кириштик эле. Анын алгачкысын өзүңүздөр билгендей, мындан 10 күн мурда дал ушул борбор калаабызда баштап, 500дөн ашуун жаранга батирлердин ачкычтарын тапшырдык. Бүгүн ошол ийгиликтүү долбоордун уландысы катары Мурас турак жай комплексинин ачылышына күбө болуп жатабыз. Биз мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу арзан турак жайларды куруу менен жарандарыбызды үйлүү жайлуу кылбастан, аларды социалдык жактан коргоо, татыктуу жашоо менен камсыздоо саясатын ишке ашырып жатабыз десем дагы болот. Урматтуу агайын туугандар, бул турак жай комплекси үчүн алынган жер тилкесинде мурда номер 47-түзөтүү колониясы жайгашканын жакшы билесиздер. Абак деген абак, өзүнүн сүрү бар түзөтүү мекемеси болуп эсептелет. Кандай болгон күндө дагы борбор калаабызга шаң тартуулай албайт. Ошондуктан бул колонияны шаар четине чыгарып, ордуна жай турмуш өкүм сүрсүн деген ниетте турак жай курууну мерчемдеп иш баштадык эле. Ошол араларда ар кандай сөздөрдү чыгарышып, абактын ордуна үй курулат деп, үй курулуп атат деп, ар нерсени жоромолдоп, ар нерсени мындай сөз кылып жибергендер болду. Урматтуу үй ээлери, абакты бул жакка коелу, азыркы жашап жаткан үйлөрүңөрдүн таман астында адам атадан бери санасак миңдеген адамдардын сөөктөрү жатат. Мына азыр бутуңардын алдында дагы бир жүздөгөн адамдардын сөөктөрү болушу мүмкүн илгертен бери. Эгер чындап келсе, дүйнө жүзүндө тоолорду кошпогондо түз жерлерде таза жер жок. Зулкарнайын деген пайгамбарыбыз көз өткөндө, ошол мезгилде эле адам коюлбаган таза жерге коебуз дешип, таза жер издешкен экен. Ошондо таза жер жок болуп чыкканда, кай жер болбосун адамдардын сөөктөрү коюлган жер болгон. Ал эми адам атадан баштап бүгүнкү күнгө чейин 120 миллиард адам өтүп кетиптир дүйнөдөн болжол менен. Эми анын баары эле ошо бир жерге коюлган жок да, ошо түз жерлердин баардыгына коюлуп отуруп, ал биз каерге канча адам коюлганын билбейбиз. Азыр мына бүгүнкү күндө деле араб өлкөлөрүн алсаңыздар, биринин үстүнө экинчисин, экинчисинин үстүнө үчүнчүсүн 10 жыл, 15 жылдан кийин сөөгүн жылдырып коюп кое берет мынакей. Ошондуктан бул биз кичи районду жакшылыкка жоруп, келечек муундарга түрмөлөрдү эмес, жаркыраган турак жайларды куруп берип кетели деп, атын дагы Мурас деп атап койдук. Кудай буюрса, бул Мурастын үйлөрүнөн балдардын күлкүсү жаңырып, бул чөлкөмгө жан кирип, шаарыбызды көрккө бөлөйт деп мен терең ишенемин. Чөлкөм дегеним, бул объект Бишкек шаарындагы масштабтуу турак жай комплексинин бири болуп эсептелет. Бүгүнкү берилип жаткан үйлөр жалпысынан 4700 батирди камтыган ири долбоордун бир гана бөлүгү болуп саналат. Калган бөлүгү дагы Кудай буюрса эмдиги жылы бүтөт. Бүгүнкү күндө анын алгачкы этабы аяктап, алты блоктон турган 18 кабаттуу үйлөрдөн 510 батирди ээлерине тапшырганы турабыз. Мында дагы батирлер мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу кезекте турган социалдык багыттагы кызматкерлерге жана ошондой эле курулушка 50% үлүш кошуу шарты менен кирген мигранттарыбызга жана башка муктаж болгон жарандарыбызга берилмекчи. Урматтуу мекендештер, социалдык турак жайларды куруу иштери мындан ары дагы ыкчам темп менен улантылып кете берет. Башталган долбоорлорубузду аягына чыгарабыз. Мамлекетке ишеним артып, социалдык турак жай алуу кезегине турган 40 миңден ашуун жарандарыбызды үмүт тилегине жакынкы аралыктарда жеткиребиз, буюрса. Алдыда дагы көптөгөн турак жай комплекстеринин курулуу иштери башталары күтүлүүдө. Жеке эле борбор калаада эмес, Кыргызстандын ар кайсы аймактарында көп кабаттуу үйлөр курулуп жатат. Биздин социалдык турак жай куруу боюнча стратегиялык пландарыбыз узак мөөнөттүү болот. Республика боюнча үйгө муктаж болгон жарандарыбыздын баардыгын үйлүү кылмайынча бул ишти, бул долбоорду токтотпойбуз. Заманбап жана ыңгайлуу турак жай объектилери этап этабы менен курула берет. Биз ишенимдүү түрдө турак жай маселесин чечүүгө багыт алып, жарандарга жаркын келечек тартуулоого умтула беребиз. Урматтуу батир ээлери, бүгүнкү кубанычтуу майрамыңыздар менен дагы бир жолу куттуктаймын. Жакшылыгыңыздар жугуштуу болуп, үй алам деп кезекте турган калган мекендештерибиз дагы бат эле үйлүү жайлуу болушсун. Ал күн дагы алыс эмес. Жаңы жыл алдындагы жаңы үйлөрүңүздөргө ырыс кут, бакыт уяласын. Ак өргөңүздөр кут болсун. Уборщица болуп эмгектенип келатат. Ушул өзү 25 жылдык менен мына өзүнүн очереди келип, электр үйүнө ээ болду. Рахмат. Дагы бир жолу үйлөрүңүздөр кут болсун. Мына ушинтип баардыгын тең үйлүү жайлуу кыла беребиз. Эми азыр уруксат берсеңиздер, калган ачкычтарды эми сиздерге мен кеткенден кийин тапшырса керек. Мен кирип, бир сыйра көрүп, анан кийин кийинки иш чарама барганга уруксат бересиздер. Квартира алгандарсыздарбы? Бала чакалар, туугандыктар э? Жакшы, жакшы. Бул жерде 90%, 90% 25 жылга э? 90%. Сразу ай сайын төлөп кетесиз алгандар. Без первоначального. Жана 50% менен алгандардан бир 10% бар э? 50% менен алгандардан 10% бар. Аябай алар менен аман эсен болуңуз. Чоң рахмат сизге, ыраазыбыз. Кандай айтарыбызды да билбей атабыз. Рахмат айтканыңызга. Дагы көп иштерди кылыңыз. Кылабыз. Тынччылык болуп турса эле, стабилдүүлүк болуп турса, өзү иштер кете берет азыр. Өзүмдүн атыман, үй бүлөмдүн атынан аябай чоң ыраазычылык билдирем. Ден соолук сизге. Канча комнат квартира алдыңыз? Мен трехкомнатный квартира алдым. Чоң кызым, тилекке каршы, мүмкүнчүлүгү чектелген. Канча балаңыз бар? Үч балам бар. Үч балаңыз менен үч комната алдыңыз. Эки эркек, бир кызым бар. Ошо, рахмат сизге. 14% абдан оорлук кылат экен. Аны менен жөнөкөй карапайым калк ала албайт экен. Ошон үчүн анан ылдыйлатып туруп, жөнөкөй калкка 4% кылып койдук, мамлекетте иштегендерге жөнөкөй. Анан баягы 8%ти ал баягы базарда отурган мигранттар, эми акчасы барларга кичине 8% кылып койдук. Кичине мамлекеттик ипотекалык компанияга дагы да анча мынча бир доход калыш керек да. Компанияда өсүш керек. Анан ал банкрот болуп калса, ал компания кийин эч кимиңерге үй салып бере албай калат. Ошон үчүн кичине коммерческий 8 кылып койдук, а жөнөкөй калкка баягы 25 жылга деп узак мөөнөткө берип атабыз. А мурда 10 эле жылга берчү, и то 30%ын алдын ала төлөчүсүң, 30%ын, анан калган 70ин ошо 10 жыл бөлүп төлөчүсүң, и 14% болчу да. Бөлөк маселе. ТЭЦте күйүп калгансың го дейм. А, бул жерден алдыңбы сен дагы? Жакшы, эми ден соолугуңду кара, мынакей. Кудай, мен жөн гана себепчи болдум сага. Кудай берип атат сага. Рахмат. Калган өмүрдү. Ийгилик. Садыр Нуркожоевич, ошо катым ушул жалпы мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын атынан жаздым эле, бир карап жооп берип койсо. Мейлиңиздер, жакшы эми. Кийинки иш чарама. Биринчи Бишкекке биз коюп атабыз. Бишкекке биз койдук. Менмин деген компаниялар да койгон эмес, кымбат да эми, ошон үчүн көп койгон эмес. Эми биз дагы элге берип аткандан кийин мамлекет кийинки 7 жылыбызды бердик. Мына 50 мегаватт Канабажевич. Азыр мына бирөөсү иштейт. Калгандарын иштетсең, тегеректегилердин баарын. Тегеректегилерден биз сен кошо алабыз. Эметип атабыз, жана мектептер курулуп калса жакын жерде, биз муну кошуп коюп болот. Давайте ушундай ойлоп, срочно микрорайон. Ассалому алейкум. Сизби үйдүн ээси? Атасы болом. Атасы. Небереңиз алдыбы же балаңызбы? Балам. А, жакшы. Балаңыз кайда иштейт? Саламатсызбы? Кайда иштейт балаңыз? Ассалому алейкум. Сенби? Саламатсызбы? Апасы болосузбу дейм. Кайда иштейсиз? Аскер кызматын. Аскер. Кызматында. Кайсыл эмеде? Миноборонадабы? Кайтаруу жана камера кызматында. А, ГСИнде. Очередке турушкан, электронный очередь менен, өзүнүн очереди менен. Канча жыл болду очередте турган? Очередте 2020да турганбыз ГИКке. Андан кийин аскер кызматында өзү очередте ал жакта бар болчу. Ал жактан очередь. Мамлекеттик кызматкерлердин арасынан Алардын. электронный эмеге турган. Уже электронный башталган экен да Башталды, бизде. башталды. А мурункулар бүттү уже. 345 уже алдыга жылып кеттик уже. Канча комната? Үч комната. Жактыбы? Квартираңар. Жакшы, рахмат, жакшы. Жакшы эле экен? Азыр бердик. Ушу азыр. Жаңыдан чыгып кеткен экен. Бүгүн эртең менен бердиңерби? Бүгүн бердик. Балдар. Жакшы балдар экен го. Привет, алейкум ассалам. Силердин балдарбы? Канча балаңар бар? Канча балаң бар? Беш. Үч комната. Жеңил эле болуп экен. Жөнөн экен, жакшы экен. Аябай жакшы, баардык шарттар менен. Жана биринчиси. Канча жыл болду иштегениң эмеде? Бизге 18 жыл болду. 18 жыл, 18 жылда эми квартирага жетип атасың, э? Квартирага жүрчү элең мурда? Квартира жүрчүбүз, ооба. Канча төлөп элең квартирага? Ар кандай шартына жараша төлөчүбүз. Ассалому алейкум. Жакшы. Уулуңуз го дейм, э? Саламатчылык. Кандай экен квартираңар? Жакшы, жакшы. Сиз каякта иштейсиз? Мен судебный экспертизада иштейм. Судебный экспертизада канча жыл болду иштегениңизге? 15 жыл. 15 жыл? Кезекте электронныйда турасызбы? Ооба, келинчегим алып, келинчегим алып. А, мугалимсизби? Очередь менен положено. Электронный очередь. Электронный очередь. Эми мындан ары бүт электронный менен кете баштайт. Электронный менен кете баштады. Мурункулары бүтөт ошо, бүткөн, э, уже. Жакшы анда. Чтоб баягы ызы чуу да болбош керек. Анан баягы саясатчылар саясат кылбаш керек да. Секирип кетиптир, анан аттап кетиптир дебеш керек да. Шаштык ошо менен буюрса, мына электронный кеттик уже буюрса. Азыр эмки жылы уже сонун болуп калат. Кайсы мектепте иштейсиз? Мугалим. ГОКто иштедик, частында иштеп атабыз азыр. Азыр кайта седьмой оборотко коштук. Канча жыл болду мугалим болгонуңузга? 15 жылдан өтүп. 15 жылдан өтүп калды. Бул жерде мугалим коллегаларыңыз барбы башка дагы алган? Ушул угуп атам, өйдө жакта бар. 500дүн ичинде канчасы мугалим бар? 112. 112 мугалим барбы? О, жакшы экен да. Аялдар иштеген мугалимдер бар. А сиз канча жыл болду иштегениңизге, эксперт студент? 15-16 жыл болуп калды. Мындай как положено очередь менен болду да. Жок, мейли, жакшы. Жалгыз балаңар барбы? Жалгыз.